Күндөрдүн биринде пайгамбарыбыз үйүндө жан баштап жаткан эле. Абу Бакыр Сыдык разыянга киришке уруксат сурады, бирок ордунан турбады. Андан кийин Азирети Умар разыянга келди. Баягы эле ошол акыбалда кабыл алды. Бирок Азирети Усман разыянга уруксат сураганда дароо туруп көйнөктөрүнө түшүрүп, жабып, жакшылап олтуруп, анан уруксат берди жана маек курдулар. Аны көргөн Айша разыянга пайгамбарыбыздан сурады: "Атам келди эле, кыймылдабадыңыз. Азирети Умар разыянга кирди, өз каалооңузда калдыңыз. А бирок эмне үчүн Усман разыянга киргенде өзүңүзгө карап, анан олтуруп алдыңыз?" дегенде пайгамбарыбыз периштелер уялган инсандан уялбай коемунбу деди. Өзүнүн авратына бир да жолу карабаган, бирок бул нерсени акылга салсак, кантип эле ушундай болсун дейбиз. А бирок Аллах Тааламдын чыныгы такыбачылыкты сурасак, сизге аны кылыш оңой кылып коет. Усман разыянга өзүмдүн авратымды бир да жолу карабагам деген. Ошон үчүн да ал инсандан периштелер уялган.